Башын кармап тураттым. Мен белин тартайын. Анан ээсин. Канатканын баласыбы? О, Канаткан баласы. Мендеги балдар ушу жаңасы болуп калды. Анан ушу кыздары тагына возрастын. Чоң экен бирок. Кудайга шүгүр, эми кыргыздын чоң жылкыларынын эле катарында жүргөн жылкылардын бири бул элечи. Чоң экен. Мынакей, достор, бүгүн биз Кыз Көл айылында, жанакы Октябрьскийдеги Болот балбандын, ошонун үйү экен. Бул жак иниси экенсиз, а? Мен иниси болгом, бир тууган иниси болгом. Ошол Болот балбан өзү алып чаап жүргөн айгырда жүрөт экен азыркы күндө. Ушул атты мен сиздерге тартып, маалыматын жеткирейин деп келип калдым. Момундай айгырга ат издегендер болсо, теги таза сур коён деп атат. Мына бүгүн ушул атты сур коёнду сатамын, ата теги улактары, балдары дагы жакшы чыгып атат дегениңизден элге тартып берейин деп келип калдым. Тааныштырып өтөсөм атты. Жакшы, кудайга шүгүр, ушул атты тааныштырып өтсөм, ушу биринчиден эле линиясын айтсам, ушу сур коён болот экен. Ошо 2016-жылы келген бул. Биринчиден ушу Самидинов Нурбек Базар Коргондон алып келген экен, Бакпур деген кишиден. Самидинов Нурбек ачылык Нурлан акеге саткан экен. Раматылык болуп кетти. Ал Нурлан аке. Андан ал Нурлан бөлөк Нурлан, кичинекей Нурланга саткан. Ал Нурлан Октябрьский Шекен акеге саткан, Шекен акеден анан Болот акем алган 2016-жылы күзүдө алган. Ошондон бери бизде, кудай кааласа, Болот акем 2-3 жыл минди. Жакшы улактарга жарап жүрдү. Ал малдар эми, кудайга шүгүр, топту бербейт эле эч кимге. Топту кечип турганы эле. Моганда ушу жана Жаныш Ниязовдор дагы чаап комсомолдо. Жакшы маарелерди кылган. Аларга деле 400 миңге бербей койгон. Кийин сатам деп бир чыкканда бир портер 50 миң дагы беришти. Кой, андан көрө мине берем деп акем чаап турган убак эле, кудайга шүгүр. Ар нерсе өз маалында, өз наркында экен. Андан кийин бир 2-3 жыл минди. Андан кийин мен ушу үйргө коюп атам, 4-5 жылдан бери үйргө коюп атам. Кудайга шүгүр, кулундарын жөндү эле сатып атам. Кээ издектеп жүргөндөр менен экөө бар эле, бирөөсүн күздө 250 миң бир тайга саттык. Кара кулжалыктар алып кетишти. Жашы кандай болуп калды, Күмүш ака? Азга 8 асый, кудай кааласа. 8 асый. 8 асый. Азыр анча мынча кышында чабып коесузбу же такай эле үйүрбү? Жок, анча мынча мындай чоң жыйындар болгондо барып салам. Жүгүрүшү оорураак, топко катуу өз желаниясы менен кирет. Азыр деле? Азыркы тапта да. Буту башы, ден соолугу жакшыбы? Бар жогу таза, ушу бир гана ушу аркан кутунда моундай немеси бар. Ушул жагында. Анысынан очорулбайт, башка болбойт. Мына а? Ошол. Бир аз неме экен, э? Алды жакта шишикте, э? Ооба, шишик деле эмес. Эми бул мен Нурбек ака ошо Бакпур деген кишиге жолуктурганда айткан, бул талаадан туман маалында оюн салып жүрүп болгон дейт. Буга эч ким диагноз кое албайт. А бул илгери башынан барбы? Почти туаса деп койсо эми болот. 1.60 плюс. Ооба, бойлуу экен, чоң экен. 1.60тын үстү эле, мен 1.60 плюс эле деп кое берейинчи. Ар жагын келген адамдар болсо көрсүн, э? Ооба. Тартам деген. Анда, Күмүш ака, баасын канча деп атасыз турган? Баасын ушу жеңилирээк эле коеюн, эми ушунча жыл миндим, ушунча пайдаландым, кудайга шүгүр деп. 250 миңге койдум. Жакшы. Жакшы экен, мен жакындан тартайын. Колун алам дегендер болсо угуп атасыздар. Улагы деле бар деп атат. Чабып ойноп, жанына кулун алып, айгыр коюп, айтор жакшылыкка жараса турган ат экен. Мына ушу биздин тоо Кыз Көл айылында.